Бир Бол саясий партиясынын экинчи съездинде бул биримдиктин стратегиялык платформасы кабыл алынды. Бул документте мамлекеттин өнүгүү идеологиясы белгиленип, ага ылайык саясат, экономика, маданият жана табиятты коргоо багыттары аныкталды. Ошол стратегиялык программада «Кыргыз эли, бир бололу» деп негизги өзөктүү ураан ошол жерде айтылды. Бир болгондо гана өлкөлөр өнүккөнүн Сингапур көргөздү, Бириккен Улуттар Эмираты көргөздү, Кытай азыр көргөзүп атат, Малайзия көргөздү. Демек, бир болгондо гана элдин турмушу жакшырып, өлкө өнүгүп, мамлекет кубаттанаарын көргөздү. Бир Бол саясий партиясы өз ишинде мамлекеттик биримдик жана мекенчилдик принциптерине таянып, Кыргызстандын коомундагы улуттар аралык ынтымакты жактайт. То, что сегодня вы, партия «Бир Бол». Партиянын өзүнүн аты айтып тургандай, бир болгула. Улутчулдук, тууганчылык, жердешчиликке басым жасабай, мамлекеттин жана Кыргызстандын элинин кызыкчылыгын көздөгөн чыгаан партиялардын бири болушуңарды каалайм. Мындан тышкары, партия кыргыз тилин өнүктүрүү, жаратылыш байлыктарды коргоо жана Кыргызстанды элдик ишкерликтин өлкөсүнө айлантуу боюнча долбоорлорду ишке ашырганы турат. Бир Бол партиясынын президиум башкарып, анын саясий кеңеши 19 адамдан турмакчы. Алтынбек Беделов, Гүлмира Байтерекова, Самат Дөөлөтакунов, НТС.